Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Жакшы турасыздарбы? Бүгүн мен сиздерге Ош Жапалак унаа базарындагы түштүктөгү жайгашкан чоң унаа базарды, тагыраагы Жигулилердин баасы кандай болуп атат, орус унаалары кандай баага жетип калды, сиздер менен биргеликте чогуу билели. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Ээси барларды гана тарталы. Бул жактан 06-ны тартып кете, аябай кандай сырткы көрүнүшү сонун экен, бирок баасын жазбаганы өкүнүчтүү. 87-жылкы, 1,5, 6-7 литр расход кылат дейт, телефон номерлери жазылып турат. Мына, сырткы көрүнүшүн көрдүңүздөр. Эми базарга чыккандан кийин жасап чыгаттар десеңиздер, ичи деле аябай кандай сонун экен. Ээси болгондо көргөзүп коймокмун. Бул жактан бир катар тартып жүрө берели. Дагы Нивалар турат бул жакта. Азыр бул жакта ээси болуп турган унаалардан тарталы. 01-дин ээси жазып кетиптир дейин десем, баасын жазбапты, өчүрүп коюптур. 86-жылкы экен. Пауза кылып аласыздар. 01 сураган агалар. Баасын жазбаптыр бирок. Тийип тийип бир катар тартып кете беребиз. Жигули силерденби? Көрө кетели, а? 2008 экен, 1,6. Телефон номерлери турат. Мына ички салонун бир сыйра көргөзөйүн. Баасы канча мунун? 200 кеми бар. 200? 200 миң кеми бар дейт. Көрүңүздөр. Жакшы байланышасыздар. Кеми бар да боло турган, а? Кеми бар экен. Сүйлөшөбүз дейт. А бул немени көргөйлү? Ниваны. ВАЗ Лада 44 2012. Баасы 550 миң дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Данныйларын бүт бардыгын чыгарып келиптир. Жакшы байланышасыздар. Ниванын кошумча жактары, тоолуу жерлерге минсеңиздер аябай кандай сонун. Кышкысындагы мыкты десек болот. Бул тыгылбайт, жакшысы. Көрөсүздөр. Кийинки унааларга өтөлү. 07 кимдер? Ассалому алейкум ага. 2006 дейт. Карбюратор, инжектор. Баасы канча мунун? 210 миң дейт мына. Ички салондорун беш сыйра көргөзүп кетейин. Көрүңүздөр. Бул кээ бирлер айтат, орус унаалар эмне кыласыңар Жигулилерди, орустардын машиналарын дейт. Биздин кыргыздардан сүйүп мингендер бар да арасында. Ошолорго чыгарып коюп атпайбызбы? Кайсыл? 2004, 280 миң экен баасы. Биздикин дагы тартып коесузбу аны? 06 экен, а? Мына сырткы көрүнүшүн көрдүңүздөр. Мотор 6. 06-ныкы? Көрсөңүздөр болот. Боло турган баасы канча ага? Эмне косяктары бар? Вложение жок. Боло турган баасы 20 миң түштү. 260 миңге берем дейт. Жакшы телефон номерлерине чалып алыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул семерка 07-ни сиздерге сунуштайм, бирок бул жакта ээсин караңыздарчы, өзгөчө агабыз экен, э. Агам өзүн деле тартып кое бере турган экен. 2010, 1,6, 7-8 литр расход кылат. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча дейт? 210 миң. А, 210, мынау адашып жазып коюңуздарбы? 210 миң. 210 миң экен. Инжектор. Инжектор мотор. Көрдүңүздөр, э? Абалы жакшы экен. Бул дегеним агабызды маскалаш эмес, же болбосо сиздерге көргөзүп эме кылайын деген оюм эмес. Просто агабыз өзгөчө экен. Ушундай өзгөчө агабыздын унаасын алып коюңуздар. Каяктан келдиңиз, ага? Жалал. Жалал Абадта? Дагы бир ага бар эле, өткөндө Супер инфодон чыкты окшойт экен эле. Ал да Жалал Абадтан беле? Билбейм. Кыргызстан дагы бир бурчунан чыккан кыргыз эле агабыз. Алып коюңуздар Жигулисин, жакша чалып телефон номерлерине. Бул жактан уланталы. Мобу семерканы тарс ура кетели. 2008, телефон номерлери жазылып турат, 1.6 карбюратор. Инжектор. Инжектор. Боло турган баасы канча болот, ага? Тарс айтыңыз. 215 деп атат. 215 деп атыптыр. 210го сурап көрүңүздөр, тарс берсе керек. А, карап көрөсүздөр. Ана ысык самса дагы сатып алыптыр. Аны көрүп атып курсаңыздар ачып кетсе керек. Канча экен бул? 2011, 1.6, телефон номерлери турат бул жакта, жакшы байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, буну да карап көрүңүздөр. Эгерде сиздерге туруктуу болсо, баасы жаккан болсо, байланышасыздар. Баасы канча мунун боло турганы? Боло турган 190. 190 экен боло турган. Кайра кайра артып атат мына мына, көрүңүздөр. 07ни алып коюңуздар. Мына 06 кимден? Тез жарыя, тез жарыя. 95 жылы, телефон номерлери жазылып турат, 1.6 дейт. Көрдүңүздөр, ички салон. Ага, бунун баасы канча болот боло турган? 180 кеми бар деп атабыз. 180 000 кеми бар деп атыптыр. Чалып алып коюңуздар, жакса сиздердики. Дагы бир 06 Жигули, 97 жылы, телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча, ага? 250 кеми бар. 250 000 дейт. Кандай, досум? Кеми бар экен, жакса эле чала бере бериңиздер, иштейт экен. Бул жактан дагы бир семерка, 2010, баасы 300 000 дейт. Эми өзгөчөлүгү, бул гидравлика бар экен, гидравликаны коштуруп жасатып койсо керек. 07, баллондору титан, аягында жакшы экен. Ички салондорун да көрдүк, мыкты, жакшы эле байланыш ала бересиздер. Бул жактан дагы бир семерка, 250 000 дейт, 2011, 7-8 литр расход кылат. Ички жана сырткы көрүнүштөрүн биз силерге көргөзүп коеюн. Баардык нерсенин тарс тарс болгону жакшы. Мен бүгүн сиздерге орус унааларын тарс тарс тарс, так так тартканга аракет кылдым. Капа болбойсуздар эми тез тез өтүп кеткен болсом, кээ бириңиздердин унааңыздарды тартпай койсом. Мен болгон баардык унааларды тартып чыгарганга аракет кылдым. Тез жарыя каналы болду. Сөзсүз түрдө биздин телефон номерлерибизге, Тез жарыя каналына чалып чаттым эле же болбосо кызмат ушундай ушундай деп сүйлөшсөңүздөр, биз сиздердин сөзсүз түрдө тилегиңиздерди аткарып, жардам бергенге аракет кылабыз. Кандайдыр бир нерсени жарнама кылып сатка коюш керек болсо, бизге кайрыла бериңиздер тартынбастан. Дагы бир жолу ассалому алейкум.